Мен Ысык-Көлдө жашайм, Эсперов айылында биринчи класста окуйм. Мен Ысык-Көлдү аябай жакшы көрөм. Жайында барып түшөбүз, кумга ойноп жатабыз, тамак алып барабыз, жейбиз, ордубузду тазалап, жыйнап кетебиз. Антпесек энем урушат. Көлгө көп кишилер келет, анын баары булгаса эмне болот деп, ошон үчүн дайыма тазалап кетебиз. Мен Ысык-Көл жөнүндө көп ырларды окугам. Анын ичинен Алыкул Осмоновдун ыры жакты. Ысык-Көл кээде жымжырт, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм да, бир суу мындай жолдош күткөн жокмун. Ысык-Көл — кыргыз бермети. Биз Ысык-Көл менен сыймыктанабыз.